Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Мен сиздерге Көк Кашат айылынан сатыкка чыгып жаткан 30 сотик участогу менен мынакей ушул жаңы салынган тамды тартып берейин. Сатыкка чыгып жатат. Дарегине көңүл буруп коюңуздар. Дареги ылдый жактан келатканда, Көк Кашатка киргенде эле каналдан оңго буруласыздар. Бурулганда эле үчүнчү көчө Рысбек көчөсү. Мына, туугандар, ошол канал жээктеп келип эле, Рысбек көчөдөн күн чыгышты көздөй бурулганда эле сол жак бетте мына ушул экинчи тамды сатыкка коюп жатат. Видеону аягына чейин көрүп туруңуздар, туугандар. Бул жерде, туугандар, негизинен эки участок. Караңыздар, бул участоктун кенени болжолу менен 60ка 65ке 50 метр. Түштүктөн түндүккө 65 метр, ал эми чыгыштан батышка жалпы 50 метр. Мына ушул баардык айланадагы бош участокты көрүп атасыздар. Анда эмесе азыр алыстабай туруңуздар, мен сиздерге үйдүн ичин баарын тартып берем. Мынакей, туугандар, үйдүн ичине кирип атабыз. Бисмилла. Киргенде эле караңыздар, чынында эле үйдү аябай чоң салган экен. Киргенде эле бул жакта чоң холл, коридор экен. Бул коридордун временкасына оң тарабына кирип кетет экен, ал эми үйгө болсо бул сол тараптан кирип кетет экен. Биринчи үйдөн баштайлы, анан временканы тартып берем. Мына, үйдүн ичине киргенде бул жерде чакан холл, сол жагында бул жакта бир спальный жана бул жака киргенде дагы бир спальный десек болот. Үйдүн ичин баары баягы ак менен акталган, кадимки эле кум шыбак менен шыбалган. Ал эми бул жагында, туугандар, зал окшойт же болбосо бул жакты спальный кылып, нары жакты зал кылса да болот. Кыскасы, баардык комнаталар, бөлмөлөрдүн ичинин баары кенен экен. Мынакей, баардык светтердин баары киргизилген, коюлган. Келип бул жерге линолеум салып же болбосо паркет салып эле бул жака жашаса болот. Мына, бул жагында временкасы да бар экен. Мына, временкасын да кененин караңыздар. Мынакей, эки бөлмө. Бул жакта временкасы, тамак иче турган жай болсо да болот. Бул жагын кухня кылып, нары жагын тамак иче турган жайы. Нары жагында да складдары, чакан складдары да бар экен, туугандар. Баасын негизинен келишим баада. Ким кызыккан болсо, чалып көрүңүздөр. Шашылыш баасын деле өтө кымбат айткан жок. Кимге эгер, туугандар, ушул участок, там жаккан болсо, төмөндөгү номерге байланышыңыздар. Видеого лайк басып, жакындарыңыздарга видеону бөлүшүп коюңуздар.